Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Байсамсанын ачылышына бүгүн, кудай кааласа, эл чакырылган 4төн 6га чейин. Негизи бул жакта мекендештерибиз аябай көп экен, курьер жамааты, башка башкалар жашагандар көп экен. Бул жерде аябай эле кыргыз бүгүн аябай көп келди бул жака. Кудай кааласа, очередте тургандар бар экен, эки үч партия берилди дейт, 300-400 самса таратылыптыр азыр, кудай кааласа, эхсан. Мен метрону айтып коеюн, метронун жанында. Биздикилер метронун биринчи выходунун жанында. О, биринчи выход, выходдон чыккандан кийин эле могул жерде арка бар. Аркадан мындай барганда Байсамса ушул жери көрүнүп турат. Иштөө убактылары эртең менен 8ден 12ге чейин экен азырчы. 1-2 күнүн ичинде дагы чечилет дейт. 24 саат иштейби, эмне болот дагы, номерлерге жазсаңыздар болот. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Самсалар кандай экен? Жакшы элеби? Точно? Өзгөндүн самсасындай. Каяктын самсасындай? Өзгөндүн. Өзгөндүн самсасындай, э? Кечээ сен тарткан самсадай экен, жакшы самса экен, эл мактагандай экен. Жактыбы сизге? Канчадан тийди? Самса бир үчтөн тийди, кудайга шүгүр. Дагы барбы? Жеңе, кандайсыз? Ассалому алейкум, келип жакшымбы? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, альхамдулилля. Келген элдер нааразы болуп атабы? Азырынча нааразы жок, баардыгы эле ыраазы болуп кетип атышат. Эми колубуздан келсе экиден деле таратсак болот эле, бирок экиденге эл көп келген үчүн жеткизе албай калып атабыз. Баардыгын ыраазы кылып, бирдей кылып бөлүп бергенге аракет кылып. Примерно канча самса жабылды эле азыр эже? По-моему, үчүнчү тандыр чыгып атат азыр. Үчүнчү тандыр 300 штукта, э? Тандырга 100, 110, 120дан батат. 120дан батат, а? Жакшы. Азыр канча мүнөт чыгат азыр? Азыр где-то бир 20 минут, 25 минут плюс минус менен чыгат. Мына. Жерде коноктор күткөндөргө, анча мынча келип мына жерде күтүп калгандарга суулар дагы берилет, кудай кааласа. Азыр бир сыйра мурунку потогунда бир сыйра тараттык, экинчисинде да, кудай кааласа, мына жерден таратылат. Мынаны балдар, аксакалдар, ассалам алейкум, келиңиздер, жакшы келиңиздер. Самса күткөндөр суудан ичип туруңуздар, самса бышкыча, э? Келиңиздер. Ооба, стакандарды таратабыз, алыңыздар. Наракка узатып коюңуз, сыртка узатыңыз. Стакан алып алыңыздар. Мынакей, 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 отуруп ичкиле. Ичип тургула азыр, ооба. Мына. Бир сыйра самса күткөндөргө бир сыйра бергенбиз, азыр самса жегендердин чайы бар. Кудай кааласа, мынакей, алыңыздар. Иш катуу болуп атыптыр. О, Рязанский проспекттеги кыргыздар эле тейлеп коет силерди. Көп экен биякта. Акылдым келип атабыз. Ооба. Жедиңизби, жебедиңизби? Эми келдик, азыр келдик. Азыр келдик, азыр. Азыр 25 мүнөттөрдө даяр болуп калат экен, күтүп турсаңыз. Рахмат, рахмат. Биринчи жолу келишиңизби же кандай? Азыр келдим да мери. Эми Сен билдиңизби бияка? О, сен баягы интернетке чыгардың, он келдик да. Рахмат. Азыр чыгып калат. Мына биздикилер көп экен. Биякта көп экен биздикилер. Эл кайнайт, өтө жакшы жерге самсакана ачыптыр. Келип башка күнү деле жеп кетсеңиздер болот, туугандар. Келиңиздер, өзүбүздүн кыргыздардын бай самсасы, кудай кааласа. Аты деле өзгөчө экен. Сүйлөй турган балдар барбы, жигиттер? Ассалому алейкум. Самса жедиңерби? Ширин болуп мен жедим. Кандай экен? Ширин экен, сонун экен. Каяктын самсасына окшош экен? Билбейм. Кыргызстандын эле самсасына окшош экен. Бир эгеде жебедим эле мындай самса дебедиңиз да. Жагыптыр да сизге? О, ширин экен, даамдуу экен. Ишиңизге ийгилик. Мына ушундай жакшылыктарга жолугалык, эй. Кыргызбай. Кыргызбай. Болду, братан, кат алып коебуз. Катталып коебуз дейт. Кандайсыз, ака? А? Кандай? Самса жедиңизби? Ну, эми. Азыр о 25 мүнөттө чыгат, кудай кааласа. Суудан ичип туруң, ака. Ооба. Каякта жашайсыз? Ушу метродо жашайсызбы? Ооба. Биринчи жолу келишиңизби, кандай? Ооба. Эми попробовать этесиз азыр, а? Нормально. Нормально экен, а. Жегендер мактап атат. Кыргыздар көп экен бул метродо. Кыргыз көп экен, ооба. Дагы да болсо Рязанский проспектте жашаган туугандардын группаларына жөнөтүп коюңуздар, эй. Элдер келсин. Ассалому алейкум, шеф, кандайсыз? Жакшы, кудай. Эс жакшыбы? Секин. Кандай экен самса? Жакшы, сонун, ширин. Жактыбы сизге? Жакты. Рахмат. Салам айтып койсоңуз болот тааныган дос тааныштарга, айылдагыларга. Баарына салам менин атыман. Каяктан болосуз, ака? Жапалактан. Өзгөндөнбү? Жапалактан. Жапалак каяк, Ош жактабы? Жапалак бизде Жалал Абадта дагы бар да. Оштун. Ошто, Оштун жапалагынан. Жакшы. Мына ушинтип сүйлөп коесузбу, ака, сиз дагы? Ушу. Кандайсыз? Жакшы, укам. Кийинкисине сиз тартайлык, а? Иншалла, иншалла. Ушу Бай самсы деп жакшы ачылды. Жалпы бир туугандарга кайрылып кетем, келип туруңуздар. Биринчиден, халал. Иштөө убактылары канчадан канчага чейин? Эртең менен 8ден 12ге чейин ачык болот. Доставкалар боюнча айтыңызчы кичине. Доставкалар 20 штуктан ашканына доставкалар бекер болот. Метрого чейин алып барып бересизби? Метрого чейин жеткизип беребиз. Агам ушул жерде доставщик болуп иштейт деп айтып кое калайынбы? Шеф болот ушул жерде, шеф. Шеф ушул, таксыр. Рязанский проспекттин боюнда, анан бесплатный парковка сурагандарга мен парковканы айтып коеюнбу? Бесплатный парковка. Адам көп экен бияктачы. Бул наркы жактан келгенде могу жерде KFC бар, картадан көрсөңүздөрчү. Рязанский проспект бул жагында. Наркы жагында где то бир 20-30 машина койгонго парковка бар, бекер. Караштырып койсоңуздар болот эптеп. Урматтуу, кадырлуу Москвадагы мекендештер, ушу биз элге кызмат кылабыз деген ниет менен ушу Бай самса самсаканабызды ачтык. Атабыз экөөбүз, атабыз ачты, артында биз секретарыбыз дегендей. Келип туруңуздар, ушул жерден жакшы, ушу адалдан пышкан, адал эмгек менен жаралган ушундай жакшы самсалардан жеп туруңуздар, ар дайым кызматтабыз. Бүгүн мынакей ихсан кылып, колубуздан келишинче элдердин ыраазычылыгын алганга ниет кылып атабыз. Эл ыраазы, Алла ыраазы дегендей. Мына, туугандар, кудай кааласа, ызы чуусу жок, текшер мекшери жок, тынч өтүп атат, кудай кааласа. Кечээ күнү комментарийга жазышты эле көбү, бир нерсе болсо эмне болот, андай болот. Туугандар, жакшы нерсе жазалык, кудай кааласа, жакшы нерсе жазып, тынччылык, аманчылыкта жүрөлүк. Эч кандай эч нерсеси жок, тынч аман ачылышы болуп отурат. Дагы бир саат бою бекер берилет. Башка убакыттарда көрсөңүздөр дагы доставкалары бар. Курулушта чоң чоң бригадаларда иштеп аткан туугандар, 20тан ашык алсаңыздар, бекер метрого чейин доставка кылып берет. Көрө калсаңыздар, үйүңүздөргө чейин алып барып беришеби, сүйлөшөсүздөр, номерлерин коюп койдум. Иштөө убактылары 8ден 12ге чейин айткандай эле, метронун жанында парковкалар көргөзүп койдум. Дамы жакшы, элдер айтат, келип бир жеп кетиңиздер. Ошол жегендин баары эле такачынын самсасына окшош экен дейт. Мен ошо кечээ бир эле штук жеп калдым. Элден сурайлык дедик бүгүн. Рахмат, туугандар, ар дайым ушундай биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. YouTube аркылуу көрүшкөнчө. Сак саламатта болуңуздар. Менин номерим мына өдөдө турат. Номерим издегендерге. Рахмат. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн агам номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар. Урматтуу мекендештер, тиш ооруса, Марлес кызматта. Стоматологиянын бардык түрүнө 25% арзандатуу менен кызмат көргөзөт. Тиш салуу, тиш алуу, брекет коюу, тиш тазалоо, имплант кылуу, бардык кызматтар боюнча кайрылсаңыздар болот. Марлес сиздердин кызматыңыздарда. Байланыш номурлар төмөндө жазылуу. Ий баса, биздин катталуучуларга рентген бекер.